Ассаламу алейкум. Криптовалютага көз карашыңыз кандай, адалбы же арамбы? Акыркы күндө бул криптовалюта, өткөндө деле айттык эле, көп ушундай эл арасында, бүткүл дүйнөдө эле күчөйүп баратат. Бул тууралуу аалымдар азыр эч кандай чечим чыгарган эмес, адал, арам деп. Бул машкук, шектенүү. Себеп дегенде, бул криптовалюта, туугандар, бул мындайча айтканда товар дагы эмес, акча да эмес да, не товар, не деньги да булчу пока. Ошондуктан мен жеке оюм, этияттанып турган жакшы, аралашпай эле этияттанып турган жакшы. Кудай кааласа, иншалла, аалымдар бир чечимге чыгарып келсе, болот же болбойт, болот дей турган болсо, кайсы шарттар менен болот деп, ал иншалла кабарын беребиз. Бирок бүгүнкү күндө эч кандай аалым, бир этибарга жеткен аалым буга чечим чыгарган эмес, туугандар. Анан акыркы күндөрдө анан башка дагы мындай өтө тез учурда эле байып, андай мындай деген баягы кумардын дагы бир кичине сүрөттөрү, адамдын баягы азгыруусу, ошого окшогондор, бир топ нерселер болуп атат. Ошон үчүн менин оюм, жеке оюмча, мындан кичине карманып турган жакшыраак.